Ассалому алейкум! Бүгүн сиздерге какырыкты жумшартуучу эң жакшы дарыны сунуштамакчымын. Муну колдонуу менен дем алуу жолундагы көпчүлүк көйгөйлөр, ринит, синусит, трахеит, бронхит жада калса пневмониядан дагы арыла аласыздар. Бул дары каражат какырыкты жумшартат, көбөйтөт жана анын тезирээк сыртка чыгып кетүүсүн дагы шарттайт. Дем алуу жолундагы баардык микробдорду жок кыла алат. Демек, сиздерге сунуштай турган дарынын аты ацетилцистеин же баарыңыздар жакшы билген АЦЦ порошоктору. Эч кандай каршы көрсөтмө жок. Бир гана учурда ашказанда жара болуп, ал козгоп турган учурда гана ичсеңиздер болбойт. Калган баардык учурда иче бересиздер. Бир күндө үч жолуга чейин 100 миллиграммдан ичсеңиздер болот. Жана дарынын таасири жакшыраак болуусу үчүн витамин Д, витамин С жана магнийди дагы кошо ичиңиз. Бул аркылуу сиз өпкөңүздү гана тазалап калбастан, иммунитетиңизди дагы көтөрө аласыз. Маалымат сиз үчүн пайдалуу болгон болсо, сөзсүз түрдө өзүңүзгө сактап алыңыз, жакын адамдарыңызга жөнөтүп коюңуз.